Жана мечитте уктоо боюнча көп суроо болот. Мечитте уктаса болобу, болбойбу? Биз бияк уктасаңар болбойт, хазараттар чыккыла десек, каршы чыгышат. Кандай Аллах тааланын үйүнөн сен тососуң депчи. Ошого байланыштуу негизги шарият эмне дейт? Эми кээде шарият болот, кээде саясат болот, туурабы? Кээде жашоо шарты болот. Тазалык, башка нерсе болот. Анан кээде шариаттын анан негизги маселеси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманасында өзү кандай эле? كنا ننام على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ونحن شباب عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عمر رضي الله عنه баласы мындай дейт. Биз пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламды заманасында жаш биз жаш жигит элек дейт. Үйлөн элек балдар болчук, мечитте биз уктачук дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам заманасында биз мечитте уктач элек, мечитте уктайт элек дейт. Бирок жумхур фукахалардын Cumhur ulamalardan oyu boyunca meçitte ukto bul makruh. Meçitte ukto bul makruh. Jakşı nerse emez. Meçitte uktağandan saktanış gerek. İmam Abu Hanife rahmatlaley, İmam Malik, İmam Ahmad ibn Hanbal rahmatlaley, İmam İshak ibn Rahviye rahmatlaley, bulardan bağırdığının tutungan coluşul, meçitte adam balası üzürsüz ele uktay turgan bolsa, etkafta niyetsiz, musafir bol boy turup, üzürsüz ele kısası meçitte uktay turgan bolsa, bul makruh deyip esepteşet. Bul cıbıl cakşı nerse emez. Cana uşul mazhab, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhunu kıda, İmam Tavus rahmatlaley, İmam Mücahit rahmatlaley, İmam Avzai rahmatlaley, kıskası çoğun çoğun ulamalar, tabi'indir, sahabalar, dın, cana mazhab başçılarının aytkan sözleri meçitte üzürsüz uktay turgan bolsa, bu makruh bol esepteledi. Umdatul Qari'de dağı, Bukhari'nin şarkında dağı, uşunda rivayet gelgen. Albette, etkaftın niyetinde kirgen adam bolsa, etkaf degen oşol bir vakitte meçitte bolu. Sünnet misalı etkaf var, muakkada bekemdelgen oruzonun akırkı 3. bölügünde, 9 gün 10 gün akırında bolu, bu bekem sünnet etkafka giret. Gede misalı vaktulu var, mustahap sünnet etkaflar. Kiresiz kanca vakitte bolsam, ben uşul cerde bolganda etkaf niyetinde bolam. Allah talaga ibadat kulunun niyetinde bolam degen niyetmenin kiresiz. Bir günge, iki günge, üç günge, bir saat kadepçe etkaf niyetinde. O şey etkaf niyetinde kirgen adam, ce musafir üçün dağı bularga icazat berilet, ruhsat berilet deyit. Uktasa bularga makruh emez. Cana uşul ökümge dağı kimdin üyü yok bolsa al dağı uşul ökümge kiret. Kimdin eger de üyü jok, meçitke jatkanga tuura келип атат, ошондой адамдар дагы, ошол этикафтагы адамдардын жана мусафир адамдардын өкүмүнө кирип кетет, алар деле мечитте жатып, уктай берсе, аларга дагы рухсат. Албетте, Аллама Ибрахим Халби рахматуллах алейхи айткан экен, мусафирдин дагы, мусафирга дагы зарыл, мечитке кирип уктайм дей турган болсо, анда этикафты ниет кылып койсон дейт. Мусафир деле мусафирмин деп эле жүрөрбестен, Балким мусафир туура башка жата турган жери жок, мечитке жайгашып атат. Бирок ошондой болсо дагы этикафты ниет кылып койсон, себеби бул мусафир адам туурасында дагы уламалардын ортосунда бир аз талаш тартыш бар. Ошол талаш тартыштан толук чыгып кетиш үчүн дейт. Себеби кээ бирлер болбойт деп атпайбы? Уктаган болбойт деп. Түшүнүктөлдү? Аллама Шами рахматуллах фатава алимгарияда накыл кылып мындай деген сөздү айткан. Ушул өкүмдү мусафирга да жана мусафир эмеске дагы берген. Мусафир болсун, мусафир эмес адам дагы болсун, этикаф менен кирип туруп уктаса болот. Мусафир болсун, мусафир эмес болсун, этикафсыз ниетте кирип уктаган болсо макруу болот депчи. Албетте Имам Шафи рахматуллахин мазхабы боюнча мечитте уктаса боло берет дейт экен Имам Шафи рахматуллахи. Al kişinin karmangan hadisi Abdullah ibn Umar radıyallahu anhumanın jogorku biz aytıp ötken hadis. Peygamber aleyhisselam zamanasında biz jaş jigit bolgon uçuruğuzda uktaçu eleyek degen hadisti karmanıp demek etikafsız dele meçitte kanday abalda ol bolsun, uktasa musafir bolo, jergelikte bolo, üyü bolsun bol bolsun, meçitte uktasa bolo veret dep aytat eken. İmam Navavi rahmetullahi aleyhi Şarhul Muhazzab деген китепте мындай деп айткан. Мечитте укто асхабы суфалар уктаган. Пайгамбар алейхиссалам заманасында Меккеге барганда, Мединеге барганда көргөнсүздөр да. Мединада Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мечитинде атайындай дөңсө жер бар.
bir мындай бираз бийигирак болуп турат да. Ошол жерде суфа элдери деп өзгөчө үйү жоктор, сахабалар ошолор ошол жерде жайгашкан. Суфа элдери анан урная деп ошо урайны бир урулар. Ошолор мечитте укташат эле. Хазрат Али радиллаху анху, Хазрат Сафан ибн Умайя жана башкалардан уктаганы сабит дейт. Ушулар мечитте уктаганы айтылган дейт. Имам Навай рахматуллах алейхи айтат. Сахабалар демек уктаган экен. А жумхур уламалар бул боюнча эмне дейт? Туура, алар уктаган. Бирок булардын баардыгын уктаганы булар үйү жок жаш жигиттер же үйү жок адамдар болчу дейт. Укташкан мечитте. Бирок эмне үчүн? Үзүр болгондук себептен. Үзүрсүз укташкан эмес. Алар же асхабы суфалар алардын үйү жок болчу. Ал эми Абдул ибн Умар жана башка Али радиллаху анху булар болсо жаш балдар болчу. Ошондуктан аларга үйдө уктаса уруксат деп биз дагы айтабыз. Түшүнүктү? Абдул ибн Умар радиллаху анху өз Бухарида келген риваятта ушундай дейт: "Ва хуа шабун аъзабу ла ахла лаху", анын үйү жок болгон жаш жигит болчу дейт. Демек Абдул ибн Умар радиллаху анхуманын уктаганы жаштагы болчу, экинчиден үйү дагы жок болчу. Үйү жок болгондуктан мечитте укташ бул бардык эле мазхабта уруксат. Абу Зар радиллаху анху риваят кылат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менин алдыма келип калды дейт. Мен мечитте уктап жаттым эле. Уктап жатканда Пайгамбарыбыз келип, фадарабани бириджилихи, буту менен уруп ойготту дейт. Буту менен түртүп Пайгамбарыбыз Абу Зар радиллаху анхуну тургузду. Анан мен айттым: "О Аллахтын элчиси, галаба айнайян науму", менин көзүмө уйку үстөн болуп кетиптир. Атайын уктаган жокмун, бирок уктап кетиптир мен деп ошол жерден үзүрүн айтып атат да. Ошондон жумхур уламалар дагы айтат, эгерде мечитте үзүрсүз эле уктаганга уруксат болгондо, анда Абу Зар радиллаху анху туруп өзүнүн үзүрүнү баяндабайт эле, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы уктап жаткан адамды буту менен ментип тургузбайт болчу дейт. Себеби Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар айтат, Пайгамбарыбыз келгенде эгер бирөөлөр уктап аткан болсо, кебилер ойго турган болсо, ушундай салам берет эле дейт. Ойго адам угуп, уктаган адам ойгонбойт эле дейт. Аларга да ыза жеткирбейт эле. Изал муминине харам, момундарга ыза жеткирүү эсел аткан адамдын уйкусуну бузуу бул арам нерсе да. А Пайгамбарыбыз эмне үчүн ойготту? Демек бул мечитте уктоо үзүрсүз эле укташтык макрух болгондуктан ойготкон дейт. Демек мечитте кыскасы уктайм дей турган болсо этикаф ниетинде кириш керек, же мусапыр болсо дагы этикаф ниетине кылып койсо болот, же болбосо кимдин үйү жок болуп мечитте убактылуу турганга зарыл болуп аткан болсо, анда ал адам дагы мечиттин ичинде уктаса боло берет. Бирок баардык талаш тартыштан чыгыш үчүн эң жакшысы ким болбосун этикафтын ниетине кылып койсо болду, утуп кетет. Эч кандай макрууга ал адам дал болбойт. Макруу амалды кылган болуп эсептелбейт.